Элдияр Урматбек уулунун келиши Элдияр жылкы заводунда чоң табышмак болсо керек. Ошол 2023 жылкы табышмакты бул видеодо жандырмагын издемекчибиз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер бизге Кыргызстандык лайкты басыңыздар, чоң лайкты, анда эмесе биз баштадык. Элдияр салдырды. Байгеси 12 миң сом, 12 миң сом. Урматбек Уратбек салдырды. Тоң району Бөкөнбаев айылы. 2011 жыл. Элдияр Урматбек уулу аябагандай өзүнө фантастикалуу олбурдун финишин көрөт. Олбурдун финишин көргөндөн кийин аябагандай суктанып, Элдияр жылкы заводунун жорголорун колдой баштаган. 2015 жылы Хасангазиев Керимбекке Элдияр шакирт катары барган. Мына ошондон баштап жорго спортуна профессионалдуу аттанат. Кийин адвокат Хасанов Канаттын жоргосунда таптап көптөгөн ийгиликтерге ээ болуп, кийинки деңгээлге кадамын таштаган. 2023 жылы абдан бир татаал кез болгон. Күтүүсүз жерден ошол убактагы саяпкер Акматов Өмүрбек жумуштан кетем деп чечим кабыл алат. Тез арада ишти алып кете турган саяпкерди табыш керек болчу. Ал көйгөй Кудай колдойт демекчи, заматта эле Элдияр Калкагардагы үйүнөн Элдияр жылкы заводунун ээси Замирбек Мукашевго чалат. Так. Жакшы карагыла. Бозой. Чавандес Абдулазим Дастан уулу менен бирге алгачкы байгелердин көбүн ута башташкан. Ошол кезде Бозой жана Барчын Көксулуу ачылды. Баарыбызга белгилүү болгондой эле түптө өткөн чоң ат чабышта Бозой көп ийгиликтерге ээ болот. Андан ары Барчын, Панчердин кызы Көксулуу дагы чоң үмүттү бере баштаган. Мына ошентип жаңы сезон башталды. Ал тойду канивоска коюлганда биринчи орунду Бозой өзгөчө сенсация менен утуп алат. Элдияр мырзанын таптоо ыкмасы туура экендигин кийинки жеңиштер бекемдей баштады. Элдияр жылкы заводу бир чоң бир командага туш болот. Ал команданы кереметтүү квартет түзөт. Ал төрт чабандес дагы көптөгөн байгелерди биздин жылкы заводго ала келет. Чабандестер командасын Радбек Урматбек уулу, Паэль Алмакунов, Нурел Кабаев, ошондой эле Ынтымак Медеров түзгөн. Ал эми Барчындын кезеги бул серия. Бул ар кандай жеңиштердин сериясы. Кийинки кезекти Барчынга берели. Барчын же сарыгыз абдан таланттуу аргыбак. Арышын карачы. Балеттеги пластикадай кыймылдарын карачы. Акыркы ылдамдыкта барон атасындай, керемет энесиндей күчтүү, ылдам келе жатканын карачы. 9 май 2024 жыл. Кунан жорго. Барчындын Кунан жоргодогу алгачкы старты 23 февраль. Экинчи татыктуу байгеси. Бул чабышта Барчын татыктуу экинчи орунга ээ болду. Мына эми акыркы айлампага форвард экөө чогуу бара жатат. Биринчи май түп кубогу, Жашыл шебер. Алдынан кармашып, паночка келатса да биздин сарыгыз абдан өжөр биринчиликти алып кете берди. Чабандес Радбекти да Барчын профессионал болууга үйрөттү. Муну 2 жашынан бери чаап жүрөм. Мунаны да 7 жолу чаап, 7 жолу байга алдык.
Birinchi de oldu, ikinci de oldu, üçüncü de olganda. Быштысында былтыр 23 февралда биз жерде чоң акимдин кубогу өткөн дагы. Ошол оюнда Быштыбага кошулуп 3 жаштыктарда биринчи болгон. Андан кийин Ноорузда Бишкекке барып, чоң жоргого кошуп ал жерден 5-чи болдум. 3 жашымда. Элдияр мырзанын тагдыры Көксулуу менен байланышкан. Сөз кезекти Көк Байталга берели. 3 жаштык байталдар чоңго кошулуп, чуркап байгеге кириши кыйын да. 23 күн караңчы дейт. Бул толук дистанцияны өттү, ошол жерден 5-чи болду. Аябай кичинекей болгону менен аябай чыдамдуу да бул. Мунун мактанчы жери көп, бул өзү аябай кичинекей, ичке дагы булчуңда жок, мындай караганда иштелбеген аттай болуп турат бул өзү. Канча иштелсе дайын турса дагы иштелбеген аттай болуп турат да. Канча эс алдырсаң да курсагы чыкпайт булчу. Иштелген аттай болуп турат кайрачы. Анан мунун бир артыкчылыгы аябай узун дистанцияга аябай чыдамдуу да. Тоң район акиминин кубогу 2024. Сезондун башталышында Көксулуу жана Бозулаан жоргочулардын эсинде кала тургандай ат жабыш жасап дуэт кылды. Бул көк жорголордун дуэтинде бири сүйрөсө, бири жеңишке умтулуп ээрчип жүрүп отурду. Мынакей Көксулуу, Мара. Жыйырма 8 сентябрь 2024 жыл. Камбар ата кубогу. Старттан эле атаандаштарын Камбар жана Арымдуу тору жорго экстра менен жанаша жүрүп, тең салмакта жүрдү. Мына эми ошентип чабандесибиз дагы Раатбек аябагандай эмгеги менен акыркы марга жетти. Акыркы марга келе жатып, моюн ашып, мына ошондой сенсациялуу жеңишке ээ болду. Дагы бир чоң намысты Көксулуу жорго күнүндө алып берди. 7 ноябрь 2024 жыл, жорго күнү. Мына бул чабышта Көксулуу акыркы айланпаны 2 минута 47 секунда менен өткөн. Бул ылдамдык аябагандай ылдам. Акыркы айланпага баратканда тумар менен кармашты. Акыркы сөздү эч ким уккан жок. Эки миң жыйырма бешинчи жыл Бозторгойдун мөөнөтү болду. Барондун дараметтүү небереси мына ошондо аябагандай чоң ылдамдыкты көрсөттү. Жумушта өзү 3 минут 11 секунда менен ойноп уткандай, дал ошондой жумуштагыдай ылдамдыкты көрсөтүп, баарын таң калтырган. Жада калса аябагандай көптөгөн акчалай каражат сунушталып, баары бир Бозторгойдо Элдияр жылкы заводу сатпаган. Мынакей буга далил. Ноорус кубогу 2025 Кунан жорго. Асказоого учкан шумкардай Бозторгой мына акыркы марага биринчи орунду ээлеп келе жатты. Дем, күч, талант, кандай гана грация. Республикалык көрсөтмө. Чүй облусу 2025 жыл. Элдияр жылкы заводунун жорголору мында дагы бардык 1, 2 жана 3 орундарда ийилген.
Жада калса бизден айгыр Панчер дагы элдин назарында болду. Ошол кездеги Бышты жорго сезонунда жана ошол эле белгилүү болгондой эле Чоң жорго сезонунда эмгиче Көк сулуу аябагандай чоң табышмакка айланат. Üçüncü nomerdeki bu Göksulu Toң rayonu Алай, Алымбек татканын тою. Көк сулуунун ардактуу 4-оруну. Эбегейсиз татаал айлампада күрөштүн натыйжасы. Камбар ата кубогу Жети өгөз, Кызыл суу, Чоң жорго. Чоң жоргодогу алгачкы чоң байгеси мына ушул чабышта 2-орунду алганы. Көк сулуу 2-орун алгандан кийин колдоочуларыбыз Көк сулууң Шамал Турбаева деп пикир айтып жатышты. Үмүт берген алгачкы старттардын бири Периште. Пассианс локчактан тарткан ылдам старты. Каршылашын сезүүсү жана чабан десе Раатбектин ылдамдыкты сезүүсү Марага биринчи алып келди. Кайрадан Жети өгөз Кызыл суу. Тайлардын жарышы. Бул бүйүр кызыткан ат чабышта Байтеректи чапкан Байел Алмакунов, Периштени чапкан Раатбек Урматбек уулу мүмкүн болушунча эмгек жасашты. Бирок татыктуу 2 жана 3-оруну Марадагы аябагандай чоң эмоцияларда тартуулады. Бир аз гана мүмкүнчүлүк калганда, бирок сыймыктуу жыйынтык менен үйүбүзгө кайтып келдик. Алмакунов Байел чапты, Тоң району. Көрмесе достор, колдооңуздар үчүн чоң рахмат. YouTube'дагы биринчи видеобуз болду. Сак саламатта туруңуздар. Эгерде 100 лайктан ашса, кийинки видеобуз чыкмакчы.